Assalamu alaikum. Müslüman bir tuğanlar amansızlarыбы. 30 sentrde. Şuntep 600 orunlu ekatаж meçit remont bolup attyr эле. Азыр айылдар шуntep сыртта жума намазды окуп, секингерди башат тугандар. İçine ötө сонун болуп, ремонт кылайын бүтөйүн деп калып турчу. Үстүнө пеналарын чачып, берки шубактарын кылып тугандар. Şunu көрсөтөбүз эми Кудай кааласа обзор кылып ичин сонун Кудай кааласа биз менен болуп туруңуздар. Assalamu alaikum, урматтуу мусулман bir тугандар. Шунтип Ош 30-дагы объектти бүтүрүптүр мына жигиттерчи, Али деген жигиттер. Мына караңыздар, ат көздөрү чыгаргандар өтө красиво кылыптыр. Мечит экен да бул тугандар. Бул мечит 2017-жылы салынган экен тугандар. Аны ошого же кыйла эскирип ичиндеги бүт сынос кылыптыр да, мындай айткандачы. Анан кайра башынан ремонт кылып атыптыр. Мына сөөгү алып туруп эле сыртынчы. Өтө сонун кылып мынантип алилер шуап бериптир тугандар. Ригилдери караңыздар, өтө красиво кылып төрпүштүк кылып чыгарган. Ал бул айтат, ригилдер ушунча калыңдыкта үстүлөрү ошончо кыйшайтып куюп койгон экен да. Бул уголокторду коюп өтө красиво кылып чыгарып коюптур тугандар. Мына караңыздар, дубалдын тегиздигин. Анан буга спонсорлор ушу жерде жашаган эле акалар экен. 3 акабыз өтө катуу спонсор болуп коюптур. Бул бузулганына бир 15 күн эле болуп калыптыр. 15 күндө үстүнү бузуп, ушинтип пеналарды себип, оны акаларыбыз надежный потолок кылып ачатабыз. Эми башташты бүгүн. Ушуну кылып баштадык тугандар. Спонсорлор катуу экен эле, эл дагы колунан келинче жардамын кылып, аябайчы. Бир малын, бир коюнун сатып иштеткиле деп, кыргыз элибизден айланса болот деп. Аскар ака менен неме Бака Дамир акалар айткан, билесиздер. Атакул кудду ошондой эле туппа туруп айтканда ошо акаларчы. Ылдыйын да бир сыра тартып көрсөтөлү эми. Ат көздөрүн өтө сонун чыгарыптыр. Мына караңыздар. Өзүнүн ат көздөрү чыгарыш кыйын негизичи. Мына жерде турат. Сонун кылып. Мына караңыздар, ригилдер сонун болуп бүткөн. Мына үстүлөрүнөн бери кылыптыр бул жигиттер. Мына түгөн кылыш деле өзүнчө бир кыйын болсо керек негизичи. Караңыздар, полный түктөрүнөн бери өтө красиво келтириптир. Ушу Али деген жигиттин номерин алып турабыз тугандар. Шубак боюнча кайрылып берсеңиздер болот. Бул жигит деле өзү мечитке кыйла салымын кошуп койду. Негизичи мен ошум боюнча мына жерде акалар айтты. Өтө жакшы жигит экен Али депчи. Салымын жакшы эле коштук аны депчи. Кыйла арзан шубап берди депчи. Эми Алланын үйүнө деп, Алланын жолуна деп кичине жакшы эле жардам кылыптыр жигит делечи. Мындай эл кандай жардам кылып атса, бул Али деген жигит деле колунан келинче эле жардам бериптир. Андыктан Али жигитке байланыша бересиздер тугандар. 24-кө 7 кызматта Кудай кааласачы. Номерин алып турабыз. Кудай буйруса. Элден чындап айланса болот экен тугандар. Бүгүн жума намаз болчу. Жума намазга келип ошо бүт берген нерселерин айтты эле. Машалла деп калдык биз дагы. Мына караңыздар жигиттер. Ушинтип эскисин деле берип, коюн деле берип усталаргачы. Кичине бизден жардам болсун депчи. Мына жигит ашпазчы бул. Мына душ экен тугандар. Ажаткана өтө сонун кылып салып атышат экен. Мына жигиттин гүлдөрү, шкатурщиктер сойуп атат. Биякта иштеген жигиттер бөлөк. Ичинен натяжный кылган жигиттер бар. Мына айткан Ош усталарга деп келген экен ошо. Алла жолуна деп. Алла. Мына Али деген жигит мына аппараты менен кучактап турат. Аппарат канча болду жигит? 600 миң дейт. Каяктан келген бул эми? Тагың менен акага алып келген тууганым, анан сен алгансың досум, а? Машалла, жакшы аппарат экен бирок.
Şumene şaşa beresiňer. Bul özü qanday? Bu ýaka ne glasan? Смесь salsa özü aralashtirib. Naraktan avtomatik rassor bolup berýär. Maşallah jakşy eken teknologiýany önükken garaňyzlar.